Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Алатоо 24 каналынын түз эфиринде маек берүүсү. Бул чыгарылышта биз спид тууралуу сөз кылабыз. Белгилүү болгондой, бүгүн 1 декабрь, спид менен күрөшүүнүн дүйнөлүк күнү. Бул күн Кыргызстанда кандай максатта белгиленип келет, качандан бери белгиленип келет, анын ичинде спид менен күрөшүүдө Кыргызстан кандай иштерди аткарууда, анын жайылбаш үчүн, анын жайылуусуна жол бербеш үчүн саламаттыкты сактоо тармагында кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Бул чыгарылышта биз дал ушул тууралуу сөз кылабыз. Белгилей кетсек, жылына Кыргызстанда 700-800 жакын спид жуктуруп алган жаңы учурлар катталат. Ал эми жалпысынан 11 000 жакын адам азыркы учурда саламаттыкты сактоо министрлигинин каттоосунда турат. Жана башка ушул теманын алкагында биз сөз кылмакчыбыз. Биз менен болуңуздар. Ал эми биздин суроолорубузга Республикалык спид борборунун директору Үмүткан Чокморова жооп берет. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биздин студияга кош келипсиз. Алгач ушул күндүн тарыхы тууралуу сөз кылалы. Негизги максат эмне? Кыргызстанда качантан бери бул күн расмий түрдө белгиленип келе жатат? 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк спидке каршы күрөшүү күнү. Бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун жана Генеральная ассамблея ООН деп коет эмес, ошонун чечиминин негизинде 1988 жылдан бери белгиленип келет бул күн. Бул күндүн негизги максаты калктын арасында кеңири түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, коомчулуктун көңүлүн буруу бул ооругачы. Анткени элдин көбү эле ойлойт да, бул спид менен күрөшүү, алдын алуу бир гана саламат сактоо тармагынын жумушу деп ойлошот да. Бул андай эмес, буга көп секторлуу мамиле керек да. Баардык министерстволор, ведомстволор, комитеттердин баары бул ооруга каршы күрөшүүгө чогуу жардам бериш керек. Анткени мисалы Министерство образования, билим берүү тармагында мектеп жашынан баштап эле, 9-класс окугандан баштап эле бул оору жөнүндө кеңири түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, балдар мектепти бүтүп чыкканда бул оору кандай жол менен жугат, кандай сактаныш керек, түшүнүгү болуп чыгыш керек да. Анан коомчулуктун көңүлү буруу дегенибиз, мына сиздер деле эфирди времяга чыкырып атасыңар, убакытты бекер убакыт бөлүп берип атасыңар, ушунун баардыгы эле көп секторлуу мамиле дегенди түшүндүрөт да. Бул оору эми баягы бул оорунун негизги жугуу жолдорун элдер кеңири түшүнүп билиш керек. Ушул бир ай ичинде сабаттуу болуш керек. Ушул күндү өткөрүш үчүн Кыргыз Республиканын саламат сактоо министрлиги тарабынан бир айлык жарыяланат. 1 октябрдан 1 ноябрга чейин кеңири түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн бир айлык жарыяланат. Жана баягы элдин көңүлүн ушуга көбүрөөк бурууга аракет кылабыз да. Канча учур катталат? Мен жогоруда сөздүн башында да белгилеп өттүм, 700-800 депчи. Бул акыркы жылдарга карата алынган статистика болсо керек. Негизи тенденция кандай? Жыл сайын жугузгандардын саны көбөйүп атабы? Алгачкы мындан бир 10 жыл мурун, маселен 15 жыл мурун жылына жугузгандардын статистикасы көрсөткүчү кандай эле? Акыркы жылдарда кандай болду? Өсүү же азаюу тенденциясы? Мисалы сиз туура келип белгилеп кеттиңиз, жыл сайын эле баягы 700-800 жакын жаңы учурлар катталат. Мисалы былтыркы эле жылы баягы коронавирус болгон кезде эле 638 киши катталды. Бирок пандемия болуп атса деле ВИЧ инфекциясын жуктуруп алаткандар аныкталып атты да. Эми 1 ноябрга карата, 2021 жылдын 1 ноябрына карата Кыргызстан боюнча 11 006 киштен ВИЧ инфекциясы катталды. Анын ичинен 10 395 кыргыздын атуулдары, 611 чет элдик атуулдар. Инфекция башталгандан бери 2385 адам каза болду бул ооруданчы. Эми жугуу жолдору боюнча айтсак, жана парентеральный путь передачи деп атпайбыз, кан аркылуу жана таза эмес шприцтер аркылуу чыкканы бүгүнкү күндө 40% түшүп атат. Мисалы салыштырмасыз айткандай 10 жыл мурда алсак бул 60%ке чейин, 69%ке чейин болчу да. Шприцтер менен жуккан бүгүнкү күнү бул азайып атат. Бул шприцтер менен жукканда саламаттыкты сактоо мекемелериндеби же андан тышкары жайлардабы? Жана баңгизат сайын колдонгон наркомандардын арасында көп катталган мурдачы. Алар анткени бир шприц менен эле 5-6 киши сайынып, шприцтерди алмаштырбай эле сайынып келишет да. Алардын арасында көп катталып келген. Анан экинчи жолу жыныстык жол менен катталган жолу мурда 10 жыл мурга салыштырсак ал биртке кыйла азыраак болчу, бир 35%ке жетчү эмес, бүгүнкү күнү 52% түшүп атат жыныстык жол менен катталган жолучу. Демек тигили азайып атат жанагы. Тигили азайып атат. Эмне үчүн азайып себебин айтып берейин. Үчүнчү жолу энеден балага жол берилген жолу 2.7% түшүп атат. Энеден балага кайсыл убакта берилет? Боюнда бар кезинде, төрөт учурунда, анан кийин сүттү, эмчек сүт аркылуу берилет да. Бул эми бизде эми Кыргызстанда билесиңер, балдардын арасында дагы 720
25 учур катталган. Анын ичинен жанагы ийне аркылуу чыкканы 395 учур, калганы энеден балага вертикалдык передача деп кошулуу аркылуу чыккан да. Эми баягы жугуу жолдор боюнча айта кетсек, салыштырмалуу 10 жыл мурдага салыштырсак, 2009 жыл менен салыштырсак, мисалы энеден балага берилген жолу 39% түшүп келген. Бүгүнкү күнү алдын алуу программалар көп киргендигине байланыштуу бул процент 20 жылга 1.2%ге түштү. Анткени көптөгөн биз Кыргызстан, Чыгыш Европа, Орто Азия өлкөлөрүнөн биринчилерден болуп көптөгөн жаңыртмаларды киргизип атабыз. Бул жаңыртмалар негизи эрте аныктоо, эрте леченияга баягы дарылоого салынат да. Анткени эрте дарыласак, анткени башкаларга жуктурбайт бул оорунчу. Ошон үчүн бизде мисалы үй бүлөлөр бар, күйөөсү ВИЧ инфекциясын алып жүргөн аялы таза, мисалы аялы палачтын болсо күйөөсү таза, ошондой үй бүлөлөр бар. Үйлөнүп атышат ВИЧ инфекциясын алып жүргөндөр. Анткени дарыланганда бул оору башка кишиге жукпайт. Мен баягы көрсөтүп айтаткан жана энеден балага жугул жолу 1.2%ге асайганы, боюнда бар аялдар учетко турганда алар ВИЧ инфекцияга текшерилет, жыныстык өнөктөшү менен бирдикте текшерилет. Анан былтыркы 2020 жылы биз эки жолу тесттөрлөөнү киргиздик. Анткени биринчи текшерилгенде аялдан жыйынтыгы оң белги берсе, аялдар кийинки убакта, кийинки мөөнөттөндө жуктуруп алып атат бул ооруну. Ошон үчүн эки жолу тесттөрлөөнү киргиздик. Биринчи үч айлыгында, анан төрөрдүн астында үч айлык текшерилип атат. Эми боюнда бар аялдар учетко турбай, азыр ички миграция көп болуп атпайбы, жумуштун убактысы болбогондуктан учетко турбай төрөп аткан кезде роддомдордо экспресс тестирование кандан арык текшерген, жарым саат ичинде чыккан экспресс тестти киргизгенбиз. Эгер аял учетко турбай текшерилбей келсе ошол жерден текшерилет да. Анан ошол жерден аныктайбыз дагы. Бүт роддомдордун баары 700 санда антиретровирустук препараттар менен 700 санда камсыздалган. Эгер ВИЧ инфекция аныкталса, төрөгөн аялга дагы, жаңы төрөгөн ымыркайга да дарылар берилет. Ошондуктан биз ушул жолду аябай кыскартып атабыз да. Эми баягы ВИЧ инфекциясын эрте аныктоо, эрте дарылоо деп атпайбызбы? ООНдун Генеральный ассамблеясынын 16 жылдагы кезектеги сессиясында бүткүл коомчулуктун астына милдет койгон, максат койгон да, чоң амбициозный максат койгон. Бул максат 2030 жылга бир да учур, ВИЧ инфекциясынын бир да учуру, туберкулёздун, гепатиттердин, малярияны, башка тропический оорулардын бир да жаңы учур катталбасын деп коомчулуктун астына чоң максат койгон. Ошол максатка жетиш үчүн UNAIDS программасы, ООНдун ВИЧ СПИД боюнча UNAIDS программасы 90-90-90 деген стратегия иштеп чыккан. Биз 2021 жылга ВИЧ инфекциясын алып жүргөндөрдүн 90% аныкташыбыз керек. Ошол аныктагандардын 90% дарыланыш керек. Ал дарылангандан кийин кан составында вирустун көлөмү азайып калат. Ошол неопределяемый, баягы вирустун көлөмү аныкталбаш керек деп эмет атабыз да. Бирок баягы биз Кыргызстан бул максатка, баягы эң негизги себеби коронавирустун пандемиясы дагы болду, ошол максатка кичине жеткен жокпуз. Бирок биз эле эмес, башка мамлекеттердин баары пандемиянын негизинде жеткен жок. Андан кийин эми UNAIDS кайра 2026 жылга 95-95-95 деген стратегияны койду. Биз 26 жылга 95% ВИЧ инфекциясынан алып жүргөндөрдү аныкташыбыз керек. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда алдын алуу спектрум деген алдын алуу баягы эсептөөчү программа, прогнозирование деп атпайбызбы, ошол программа бар. Ошонун негизинде Кыргызстанда 9200 ВИЧ инфекциясын алып жүргөн адамдар жашайт. Аныкталган эмес. Тирүү адамдар жок, тирүү адамдар жашайт. Анын биз 80% аныктадык. Азыр биз бүгүнкү күндө ошонун 20% 2000ге жакын учуру алып жүргөндөрдү аныкташыбыз керек. 2000ге жакын адам өзүнүн статусун билбей жүрүшөт да. Ошон үчүн биз буларды эрте аныктап, эрте лечение алып аткыча жетиш үчүн биз жаңы көптөгөн ыкмаларды киргиздик. Жана Чыгыш Европа, Орто Азия өлкөлөрүнүн биринчилерден болуп Кыргызстан баягы эрте аныкташ үчүн жаңы ыкмаларды киргиздик да. Мисалы жанагы парентеральный деп атпайбызбы, шприц аркылуу, кан аркылуу чыккан жолду кыскартыш үчүн биз түрмөлөрдө, үй бүлөлүк дарыгер топторунда, бейөкмөт уюмдардын базасында экспресс тестирование деген методду киргизгенбиз, по слюне. Жарым саатта аныктан ыкманы киргиздик. Анан жанагы шприцтерди алмаштыруучу пункттар иштеп атат түрмөлөрдө, НПОлордун базасында. Жана метадонный программа деген бар. Метадонный программа бул баягы шприц наркомандар, героиндерди венага сайынат да, ал метадон синтетический наркозат болуп саналат. Аны баягы оозунан ичет да, суюктук аны. Бул ошон үчүн жанагы ушунун негизинде жана парентеральный путь передачи деп атканыбыз салыштырмалуу 10 жыл мурдага караганда азыркы күндө азайганы ошонун жыйынтыгы болуп саналат да. Бирок эми азыр ВИЧ инфекциясынын
эң коркунучтуусу баягы жаштар арасында өсүп аткандыгы болуп атат. 20 жаштан 39 жашка жеткендер бул жалпы катталгандардын 64% өсүп атат. Анан аялдардын дагы кичине саны өсүп атат. Мурдагы салыштырмалуу мисалы эркектер 63% түсө, аялдар 37% өсүп атат. Аялдар арасында өсүп аткандыгынын себеби эмнеде болчу мүмкүн? Аткандыгы себеби эми баягы жолдоштордон жугуп атат, эми баягы жугуу жолун аныктаганда аныкталбай алып жүрүүчүлөр бар деген. Аныкталбай алып жүрүүчүлөр. Эми көптөргө кандай жол менен жуктуруп алгандарын баягы иликтөө жүргүзгөндө жашырышат, айтышпайт да. Анан ошон үчүн азыр аялдардын арасында дагы аябай көп өсүш эмес, эми 37% жетти. Ушул аныкталбай эл арасында өзүнүн статусун билбей алып жүргөн 2000 жакын адам бар деп атпайсызбы? Биз өзүбүз жоопкерчиликтүү болуп жыл сайын ушул саламаттыкты сактоо мекемелеринен кароодон өтүп турушубуз керекпи же кандай? Бизде саламат сактоо министринин буйругу менен спид оорусуна текшерилүүчү контингенттер бар. Мисалы наркомандар, туш келди жынсы катнашка баргандар, венерический оору менен ооругандар, туберкулез менен ооругандар, балдар, чоңдор, анан хронический баягы өнөкөт оңой менен айыкпаган хронический воспалительный процесстер менен бар да көп оорулар, ошолордун көпчүлүгү ичке текшерилет. Ал медиктердин арасында астында ошол приказ турат, кайсы контингент текшериш керек. Ошон үчүн биз 50% ВИЧ инфекциясын алып жүргөндөрдү через медицинский мекемелер аркылуу талабыз да. Эми баягы эрте аныкташ үчүн жаңы ыкмаларды кыргыздык деп атпайсызбы? Ишлекке аркылуу аныктаган. Анан бир жыл бир айдын ичинде эле могу бир айлыктын жарыяланганда баштап акция жүргүзүп атабыз. Чоң торговый точкаларда, базарларда жүргүзүп атабыз. Республика боюнча бүгүнкү күнгө 1800 киши текшерилди экспресс тест менен. Ошонун ичинен 7 жаңы учур аныктадык да. Эми аларды тастыкташыбыз керек да эми. Андан кийин дагы жаңы ыкма баягы ВИЧ инфекциясы биринчи кан тапшыргандан баштап аны тастыктаганга чейин мурда 1.5 айдан 2 айга чейин убакыт кетчүдө. Ошол кезде биз баягы биринчи статусун уккандан кийин эле адресин туура эмес айтып коет, же болбосо башка жака көчүп кетет, таппай калабыз да кедечи. Ошол убакыт бир күндөн 2 күнгө кыскарды. Аябай жакшы эме ыкма да. Андан кийин жана айтып атпаймынбы, роддомдордо эгер боюндагы аялдар төрөбөйгө учетко турбай келсе роддомдордо экспресс тестирование киргизилди. Анан бизге тесттирүүлөө жана дарылоо ыкмасы киргизилди. Мурда кан составындагы вирустун нагрузканы карап, лимфа эме сыдычтирик клеткалардын көлөмүн карап туруп дарылачубуз да. Азыркы күндө аныкталганда эле сразу эле лечение кыла баштайбыз. Бул оорунун негизги белгилери кандай жугузуп алгандан кийинки? Негизги белгилери эми ал организмдин ар бир организмдин иммунитетине жараша болот да. Эгер ден соолугу чың киши болуп чың адамдар болсо ВИЧ инфекциясын жуктуруп алса, пока ал организмдеги иммундук клеткалар жабыркаткычакты 1 жыл, 3 жыл, 5 жыл, кээ бирөөнүкү 10 жылга чейин өтүп кетиши мүмкүн да. Бул эң коркунучтуу контингенттер да, анткени ал өзүнүн оорусун билбей туруп башкаларга жуктуруп коюшу мүмкүн да. Ал эми организми слабый баягы ар кайсы оорулар менен ооруп жүргөндөкү кээ бирөөнүкү 2 жумада, 1 айдан кийин эле уже симптомдор 3 айдан кийин билине баштайт да. Биринчи симптомдору бул температура көтөрүлөт. Белгисиз эле 1 айдан ашык температура көтөрүлөт. Лимфа узелдер чоңоет, баягы тердейт, баягы ар кайсы жактар ооруйт, булчуң эттер ооруйт, сөөктөр оорушу мүмкүн. Андан кийин 1 айдан ашык ич өтөт. Ал кезде эми 1 айдан ашык ич өтүп атса сөзсүз доктурга айылышат да. Ошол убактарда аларды сөзсүз ВИЧ инфекцияга текшеришет да. Ал эми өлүмдүн статистикасы кандай? Мурда кандай эле, азыркы күндө? Азыркы күндө эми өлгөндөр баягы кимдер основном өлөт? Бул өзүнүн оорусак деле биз жүрө беребиз го доктурга кайрылбайчы. Айрыкча кыргыздар. Айрыкча кыргыздар. Анан акыркы стадиясында 3-4 стадиясында аныкталгандар боюнча өлүмгө дуушар болушат. Кээ бирөөсү дары ичкилер келбейт ар кандай себептер менен. Анан кичине побочный действиясы бар дейм, кичине баягы кусушу мүмкүн, анан башка симптомдор болушу мүмкүн. Ошондон качып дарыланбайшат, дарыланышпайт. Анан кээ бирөөлөр эми наркотик сайынып алышат, арак ичпейт, убагында дарыланбагандыктан ошолор боюнча өлүмгө ошолор дуушар болот да. Эми жыл сайын могу жыл аябай көбөйүп кеттиби, эми инфекция башталгандан бери баардыгы 2300 адам каза болду. Бизде баягы менталитет деген бар, өзүбүз көбүр өзгөчө кыргыз улут таандык өзгөчөлүктөрүбүз бар эмеспи? Ушундай учурда, ушундай жагдайда биз өзүбүзгө оору ушул инфекция аныкталганда кандай кабыл алабыз жарандар? Бул эми биз билесиз да, 10 жыл мурда, 15 жыл мурда дарылар жок кезде ВИЧ инфекциясы менен ооругандардын көбү өлүмгө дуушар болуп калганда ошол кезде 20-кылымдын чумасы деп элдин үрөйүн учуруп койгонбуз да. Азыр деле көпчүлүктүн ошол түшүнүк азыр деле бар да. Спид десе эле баягы элдин баары мени билип койду деп эле өзүн өзү коодулоо
биринчи бизде эң коркунучтуу ошол өзүн өзү кодлоо. Суицидке баргандар дагы бар болсо керек. Суицидке баргандар деле өлөм дегендер деле бар. Баягы биринчи результатын угузганда баардыгы эле мындай катуу кабыл алат да. Кээ бирөөсү дарыланганга келбей коет, кээ бирөөсү жашаган жерин өзгөртүп таппай калабыз оорулардычы. Анан азыркы күндө дарысы бар болгондуктан дарысы бекер берилет, жетиштүү санда дарылар, бүт анализдердин барып ишке бекер жасалат. Ошондуктан баягы бүгүнкү күндө 20-чы кылымдын чумасы эмес, бул өнөкөт узакка созулган оору деп айтабыз да. Ошон үчүн азыр баягы стационарга кеч кайрылбай, убагында кайрылса, жок дегенде жылына бир жолу виш инфекцияга текшерилип турса, баарын ошондой сунушту айта элек да. Ошондо да ооруну эрте аныктап, эрте лечение кылсак, азыркы күндө алар жашаганга дагы, иштегенге да, окуганга дагы, үйлөнгөнгө да мүмкүнчүлүктөр бар. Балалуу болгондо айтып атпайбыз, балалуу болгон мынакей 39%ден 1.2%ге кыскарды. Бул азыр дарын ичсе бул оору жукпайт. Анткени вирус организмге киргенден кийин иммундук клеткаларга жабышат жана иммунитет чыгарган, мисалы организмге инфекция кирсе ошого каршы күрөшө турган клеткалар жабыркатат да, алардын ичине кирет, ал клеткалар жарылат, жаңы вирустар чыгат, улам жаңы клеткаларга жабыша отуруп ошо иммундук клеткалардын баарын жабыркатат да, адам жөнөкөй эле оорулардан дагы баягы өнөк, баягы хронический болуп кетип каза болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө айтабыз биз, спидтин өзүнчө бир определенный бир симптом жок, спидке тийиштүү симптом жок. Спид дегени биринчи симптом тамгасы синдром деп аталат. Синдром приобретения иммунодефицита. Синдром бул баягы оорулардын комплекс симптомов да, оорулардын баягы биргелешкен. Мисалы пневмония десек өпкөбүз ооруйт деп түшүнөбүз э биз э. А мында иммунитетти жабыркатат турган. Иммунитетти жабыркатат дагы адамдын эмне оорусу болсо ошону менен ошол оорулору күчөй баштайт. Сырттан туберкулезду, башка инфекциялардын баарын жуктурат да, адам ага каршы күрөшө албай атат, анткени иммундук системасы жабыркаган. Бүгүнкү күндө бизде мурда оорулар 7-8 таблетка ичсе, бүгүнкү күндө бир гана таблетка ичишет, комбинированный препараттарды. Азыркы күндө айтат элек, дарылар жетиштүү санда баардыгы бекер берилет. Ооруп анан медициналык мекемелерге келбей аткан биздин көп оорулар бар, биз таппай аткан оорулар бар. Балким укса келишип дарыланса, алар кадимки эле башка адамдар сыяктуу көпкө жашайт, окуйт, үйлөнөт, балалуу болушат. Ал эми өкмөт тарабынан кандай көмөк алдын алуу чараларына кандай жардам берилип жатат? Өкмөт тарабынан программа, стратегия. Бизде 5-чи мамлекеттик программа иштеп жатат. Быйылкы жылы срогу бүтүп атат. Биз 6-чы мамлекеттик программаны жазып атабыз. Рабочий чоң жумушчу топ түзүлгөн, алардын ичине баардык министерстволордун баарынан өкүлдөр кирген. Жакында ал өкмөткө алып барабыз бул программаны. Андан кийин өкмөт тарабынан акча, мамлекет тарабынан спид оорусуна каржылоо үчүн акча бөлүнө баштады. 2016 жылы глобальный фонддун каржылоосу 25%ге кыскарганда чоң рабочий жумушчу топ түзүлгөн. Анын составына жана айткандай бүт министерстволордон кишилер катышкан, бейөкмөт уюмдардан, эл аралык уюмдардан катышкан алардын группа эме составында. Ошолордун баягы жол картасын иштеп чыкканбыз да, мамлекеттик каржылоону көбөйтүү боюнчачы. Ошондон баштап 16 жылдан баштап дарыларды, тест системаларды сатып алыш үчүн жыл сайын 20 миллиондон сом бөлүнөт. Быйылкы жылы 63 миллион сом бөлүндү. Биз Кыргызстан боюнча ооруларга тест системалардын жана айрым препараттардын жана дарылоочу препараттардын 50%ын өкмөттүн эсебинен сатып алабыз, 50%ын глобальный фонд сатып берет бизге. Ал эми жыл сайын ошондой акча бөлүп отурса, глобальный фонд кеткенде Кыргызстан ошо өзүбүздүн мамлекеттин каржылоосу менен бүт ооруларды дарыларын сатып бергенге мүмкүнчүлүгүбүз болот деп ойлойм. Анан өкмөттүн алдында көп секторалуу координационный комитет бар. Ошонун негизинде бүт областтарда да координационный комитеттер бар. Жок дегенде 6 айда бир жолу өзүлөрүнүн кеңешмелерин өткөрүп, кандай иштер жүрүлүп атат, областтарда ошолорду карап турушат. Эми негизги суроо, жыйынтыктоочу суроо ушул болсун. Бул ВИЧти жуктуруп албаш үчүн эң ириде өзүбүз эмнелерди эске алганыбыз дурус? Кандай коргонуу чараларын? Баардыгыбыз кандай жолдор менен жугат, кандай аны сактаныш керек билишибиз керек. Азыр бул ВИЧ оорусу, СПИД оорусу элдин улутуна дагы, жашына дагы, билимине, баягы байлыгына, бийлигине, жынысына карабайт да, баардыгыбыз ВИЧ инфекциясынын алдында бирдейбиз. Ошон үчүн баарыбыз кандай жолдор менен жугат, кандай сактаныш керек, баарыбыз билишибиз керек. Өзүбүз мындай билимдүү болушубуз керек. Ошо кандай жол менен чыкканын билсең, мисалы парикмахерскийге барганда деле талап кылсаң болот да, кайчына обработка кыл деп. Ошону текшерип атышат, обработка кылып атабыз. Стоматологко барганда менин көзүмчө стерильный инструмент ач, стационарга жатканда менин көзүмчө одноразовый спирт ач, менин көзүмчө системаны ач, менин көзүмчө баарын жаса деп өзүбүз грамотный болсок,
биз талап кылсак ошол дагы аткарылат эле. Анан жаштардын баарын чакырат элем, туш келди жыныстык катнашка барбаса деп, анан жылына бир жолу ВИЧ инфекцияга, анан гепатиттерге текшерилип койсо деп сунуштайт элек. Анткени айтып атпаймынбы, өзүнүн бир оорусунун симптому жок да. Бул жерде көп оорулар симптом болуп калат да. Анткени кайсы оору менен оорусо ошол күчөй баштайт дагы, оорулар көп болуп кетет да. Мисалы онкологический оору менен ооругандар бар, гепатиттин түрлөрү менен ооругандар бар, туберкулез менен ооругандар бар, ВИЧ анан туберкулез, гепатиттер менен ооругандар көп да. Ошон үчүн бул жерде бир мындай өзүнүн симптому жок. Ошон үчүн ар кайсы оору менен ооругандардын баары тең эле бир жылына бир жолу ВИЧке текшерилип койсо деп сунуштайт. Сиз жогоруда сөзүңүздө баягы чач тарашты айтып атасыз, стоматологду айтып атасыз. Андан тышкары ушул бизде Бишкекте иштеп жаткан жанагы денеге сүрөт тарткан татуировка деп коесуз го, ушундай салондор көп да, алардан тобокелчилиги канча? Жогу тобокелчилиги бар, бирок санэпистанция тарабынан, санэпид көзөмөлдөө борборлор тарабынан инфекционный контроль деп коюса, ошол инструменттер жугуштандырылып атабы, туура баягы утилизация болуп атабы, жок кылынып атабы, санэпистанция тарабынан көзөмөлгө алынып турат. Бирок акыркы жылдары стационардан чыккан бир да учур катталган жок. Бул жакшы көрсөткүчтөр болуп саналат да. Бул эми санэпид көзөмөлдөө борборлор тарабынан көзөмөлгө алынып турат. А биз тарабынан СПИД ооруга текшерилүүчү контингенттер убагында текшерилип атабы, ошолорго көзөмөл жүргүзүп турабыз, анан калк арасында кеңири түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Чоң рахмат биздин студияга келип, кызыктуу маек куруп суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, маек берүүсүнүн бул жолку чыгарылышында биз бүгүнкү 1-декабрь СПИД менен күрөшүүнүн дүйнөлүк күнү тууралуу, анын ичинде Кыргызстандагы учурлар, алдын алуу чаралары, коргонуу чаралары тууралуу сөз кылдык. Берүүнү мен Аматур Шергазиев алып бардым. Кийинки чыгарылыштан амандашканча саламатта туруңуздар.